Биз турган жер Базар Коргон районуна караштуу Кеңеш айыл аймагына караган Каражыгач айылында турабыз. Далу мен арканда турган бул эскилиги жеткен имарат болжолдуу түрдө айтканда 1970 жылы ашар жолу менен орто мектеп болуп салынган. Үстүздөгү жылдын сентябр айына чейин дал ушул айылдын тургундары бул мектепте билим алып келген. Эскилиги жеткен имарат сентябр айында эшигин жаап, жаңы мектеп эшигин ачты. Мына ушундай заманбап, бардык шарты менен салынган мектепте окуу балдардын кыялында гана болсо, азыр андай жайда өздөрү билим алышууда. Мурдагы мектепте анча шарттар жок болчу, муздак сууга болчу, тилек азыр болсо бардык шарттар түзүлгөн. Радиолкалар бар, мисалы бири чыкса, бири кийин турушчу карап турат, тилек азыр бардык шарттар бар. Бу жаңы мектепте спорт зал бар үчүн машыгып көп ийгиликтерге жетиштик азыр. Бу ичтери дагы өтө таза жана порталар дагы көп болду. Мурунку мектепте өтө аз жана окуучулар дагы аз болчу. Быйыл окуучулар көбөйүп жакшы болуп калды. Биздин үнүбүздү азыркы президент Садыр Нургожаевич угуп, Айбек Алтынбековичтин жардамы менен азыр ушу заманбап, азыркы заманга 21-чи кылымдын талабына ылайык жаңы мектеп курулуп берди. Сентябрь айынан бери ушул жаңы мектепте иштетебиз. Азыр өтө сонун, ар бир класстар жасалгаланып, болушунча аракет кылып өнүгүү жолундабыз. Биринчи шартты түзүп берди мамлекет, эми аракет кылыш биз мугалимдерден. Мектеп муктаждыкка байланыштуу жаңы окуу жылында пайдаланууга берилген. Салтанаттуу түрдө ачылышы эми болуп, ага жогорку кеңештин депутаты Айбек Алтынбеков, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айыл тургундары катышты. Жаңы курулган имаратты көздөн кечирген депутат мында түзүлгөн шарттар менен таанышып, окуу куралдарынын жетиштүүлүгүнө көңүл бурду. Ошондой эле эл өкүлү мектеп жамаатынын суранычын орундатып, билим уясына өзүнүн атынан интерактивдүү доска белек кылды. Балдарыңыздар заманбап окуу билим алсын деп директорубузга тапшырдык. Ал биздин атыбыз турат. Ушул менин атыман белек болсун. Жаңы мектеп президенттин жеке көзөмөлү алдында өлкөдө салынып жаткан 100 билим берүү мекемесинин бири. 2 кабаттуу 150 орундуу мектеп мамлекет тарабынан каржыланып салынган. 79 миллион сом бюджеттен каралган, ошого каралып салынып бүттү. Мына азыр абдан сапаттуу болду, жакшы болду. Ушул айылда чындап эле айтканда мурдагы мектеп так жараксыз болуп калган. Анан мындан тышкары дагы сел жүргөн, сел өткөн жерде да турган эң эле баягы эски мектептен райондо эң эски мектептер болчу. Азыр мына мектеп заңыраган мектеп курулду. Жаркыраган заманбап мектепте балдарынын билим алып жатканын көргөн ата-энелер сүйүнүштү. Айлели көп жылдар бою жүрөктү өйгөн көйгөйүн ишке ашырууга көмөк көрсөткөндөргө ыраазы. 30 жылдан бери ушу мектептин көйгөйү болуп жүрдүк эле. Мына Кудай кааласа кыздар айтмакчы саат эми чыккан экен. Мына жаңы мектептүү болуп элдин кубанычы аябай чексиз бүгүн. Мына эмне дейбиз, бул ушул мектептер биздин ушу жаш келечектерибиз билим алат, неме болот. Ушулар ушу жакшы окууларын ийгиликтерге жетишсин. Райондо жок мектеп салынып калды. Сонун эми келечекте ушу балдарыбыз ам Кудай кааласа чоң президентке чейин барсын. Билимдери жакшы, азыркы мугалимдерибиз ам жакшы, ата-энелерибиз ушу айылдын баары кубанычтабыз. Белгилей кетсек, учурда мектепте 2 өмүт менен 150 окуучу билим алууда, 19 мугалим эмгектенет. Диана Райымжанова, Жанузак Нурдавлет уулу, Базар Коргон району.